Арбаңыздар, ардактуу Чапан ютуб каналын көрүүчүлөрү, жалпыңыздарга өз үйүмөн, жеке үйүмөн ысык салам деп, сиздер менен бүгүн бир жакшы нерсени бөлүшөйүн деп атам. Кичинекей нерсе, бирок бул нерсенин артында канчалык мээнет турат. Ошонун артында бүгүн өзүмдүн эжелерим кол өнөрчүлүгү менен сиздер менен азыр бөлүшөмүн. Ал кандай десеңиздер, мына биринчи бисмилля деп көргөзөйүн. Бул нерсе унутулуп кетип калган нерсе да. Мына эжелерим, бир туугандарым жалаң. Рахатчы менен баштайын биринчи эле. Бул унутулуп кетип аткан нерсе да, эже Рахатчы. Азыр мына келер менен сразу баштады, ошону бир көргөзүп коеюн деп. Отургузду деп кой. Сразу. Ооба. Көрдүңөрбү ушул эжем деп кой. Эмне дейсиз? Эжеми? Ооба, немеге чейин барып келдиңиз, эже? Көчмөндөр оюндарында качтыр же? Ооба, көчмөндөргө бардым. Ооба. Боз үйлөрдү тигип жана боз үйгө сыртын Бир боз үй тиктиңиздер, эже? жасадым, ооба. Ооба, сыртынан десеңиз, саймалары менен шырдак, мына бүт чебер эжелер мына аркада. Бири сонун деп кой. Ооба, эстелик болуп калат бул видео, кудай кааласа. Эместер чийилип турат деп койсуң. Каштары десең. Жеңгелерим баары чиймек каштаса, мен кичинекей эле. Жанагы теттер эстелик болуп калат. Кана, жанагы алып келчи. Бекитип койгом мен. Нарака. Мен бир жумуттан бекитип койдум го. Өзүм деп. Ошондон бери даярдалып эми. Ооба, мына тердиктер. Мындан да башка көп нерселер бар тигилген, бирок азыр ушул жерде болуп аткан нерсе мына кыргыздын улуттук тердиктер кийизден. Жеңил. Жеңил көрүнгөнү, биякта мээнет жам. Биякта махабат жам. Шырылгандарын айтып койсоң, ону кочкон мүйүз болду. Бул бир адам занят болуш керек экен да биякта. Чебердин астына коелу. Ооба. Бул эки адам басып. Аркалыкты кылышты. Аркалыгына көгөйнөнүн көчүгүн түптөн бекитип коет. Ушунун кайын сиңдилери болуп чыгат, эжең, э? Ооба, карасаңыз. Аркада тердик менен. Бул канчада бүтүрсө болот, эже, буну? Канча убакытта? Бул эми койдун жүнү даяр болсо, ал койдун жүнүн алып келип, майда кылып тытып, чөбүнөн тазалап, сабап, даяр болгондон кийин аны басыш керек. Бир эки адамда басат, сууну кайнатып алып. Ал бүткөндөн кийин кайтып, бул мына ар дайым колдонгон нерсе үчүн, бош болуп калбаш үчүн, кайталап, кургагандан кийин кайталап дагы басып пышытылат. Пышытылат. Пышыган үчүн кийиз калың болот да. Пышылбаган кийиз мындай жумшак, былжыраган болот. Калжырап калат десеңиз, а? Анан андан кийин анан Алмаштырбай турасың да. кыркып, даярдап, баягы илгертен мурдагы апаларыбыз, энелерибиз баардыгы тең шоона ийирип, шоона менен шырган да, ничке кылып, неме, жүндөн шоона кылышып. Ал эми азыр заманга жараша болуп, бул даяр жип менен шырылып калды да. Даяр жип менен шырып, оймолорду салып шырылат. Ал бүткөндөн кийин анан чекесин анан кийин жээк басып койдук да муну чекесин. Муну да жээги же, мунуңуз? Муну. Муну, ооба, чалма деп коет, муну чалып жасайт. Антпесе могу чекеси чачырап кетет да, кийиздери. Кийиздер. Жүндөрү чачырап кетет, бул сулуу болуш үчүн. Бозулат. Ооба. Эже, мынча узун кылат, эже. Бул андан бетер узун. Эже. Мына тердиктер. Кош болот экен да бул. Кийизден. Жакшылыктарга токунуп жүрсүн. Ооба, рахмат, эже. Жакшылыктарга, могу кыргыздын Бегай жигити ар дайым экен, бегай ошко кетти. ата бабасы минип жүргөн, атасы минип жүргөн. Мына укам канча жыл ат минип, эми кудай кааласа, Айбек жакшылыктарга токунуп, Болду, эже. ар дайым элдин Кайчан астындагы бакыйт Бирин коюп, жакшылыктарга бирин токуйт экен. токунуп жүргөн. Ооба, рахмат. Насип кылсын. Рахмат, эже. Бул немеси ичмеген барбы?